Кыргызстан мыйзамдын диктатурасы өкүм сүргөн, адилеттүүлүктүн үстөмдүгү салтына турган өлкө ойдон калышы зарыл. Ушул максатка багытталган конституциялык реформа жүргүзүлдү. Анын алкагында жалпы жарандардын тагдырына түздөн-түз таасир этүүчү сот системасын жакшыртуу аракети колго алынган. Укук коргоо жана сот системалары бул миң деген адамдардын тагдыры чечиле турган эң маанилүү мамлекеттик институттар. Ар бир соттун иши, жашоо принциби мыйзамга, акыйкат менен адилеттүүлүккө негизделиши керек. Муну белгилеген Рахат Каримова өмүр бою ушул тармакта иштеп келди. Эмгек жолун алгач Ош облустук сотунан баштап, акыркы 2 жылда Борбор шаарга которулган. Сот болуп дайындалууда, ошо мен чечим чыгара алам, мен чечим мыйзамдуу чечим чыгара алам деп өз ичинде ушул сезим менен даяр болуп келүүсү абзел. Ал эми чечим чыгарганда андай күмөн саноо болууга мүмкүн эмес. Ар бир соттун эң башкы максаты калыс адилет чечим чыгаруу. Бирок коомчулук тарабынан сотторго карата терс пикирлер басымдуулук кылат. Ысык Көл облусунун административдик сотунун төрагасы Мелис Тагаев азыр сотторго болгон элдин ишенимин кайтаруу аракети болуп жатканын белгилейт. 7 жылдан бери ушул тармакка аралашып жүргөн судья соттун чечими канчалык адилет чыккан күндө да нааразы тарап сөзсүз болорун айтат. Бүгүнкү күндө сотторго талап аябай чоң коюлуп жатат. Буну ар бир сот өзүн жоон тери менен сезип турат. Бүгүнкү күндө автоматтык информациялык система иштеп жатат. Ушул соттор көзгө көрүнүктүү сот реформасынын жемиши деп айта алам. Бул автоматташтырылган маалыматтык система сотторго келип түшкөн иштерди карап, жүктөмдү тең бөлүштүрүүгө мүмкүнчүлүк түзүп жатат. Буга чейин иштин баарын төрага сотторго өзү бөлүп берсе, эми бул милдетти атылган система аткарууда. Натыйжада адам фактору азайып, кайсы судья кандай ишти карай турганы алдын ала сүйлөшүлбөйт. Башкача айтканда, судьялардын кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу тобокелчилиги жоюлууда. Судьянын нагрузкасына карата иш бөлүнүп берет. Демек ар бир судьянын нагрузкасы бирдей, иштин ошол категориясына жараша. Аксот КЖ деген сайт иштейт. Ал жерде ошол бардык соттордун соттук актылары ачык жайгаштырылган. Демек ар бир жаран ошол кызыкса, кайсыл сот кандай иштеп атат десе, кирип ошол соттун эле фамилиясын киргизип, ошол соттун соттук актылары менен таанышса болот. Бүгүнкү күндө сот тармагын коррупциядан тазалоо үчүн болгон аракет көрүлүүдө. Судьялардын эмгек акылары 100% жогорулатылып, материалдык техникалык жактан камсыздоо жакшыра баштаган. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча 177 сот залы болсо, анын 150'ден ашыгы аудио-видео жаздыруу менен камсыздалды. Калганына жылдын аягына чейин орнотулат. Ал эми жарандык иштерди караган залдар аталган жабдыктар менен камсыздала элек. Бул реформанын алкагында ишке ашырылат дешет судьялар. Эми аудио видео жазуулар жарандык иштери боюнча колдонула баштаса, бул абдан эле тараптардын сот адилеттүүлүгүн жүзөгө ашырууда абдан эле жакшы болмок. Себеби дегенде тараптар өзүнүн сот отурумунда кандай сөздөрүн келтиргендиги бардыгы жазуу түрүндө, аудио жазуусу түрүндө калат. Президент Садыр Жапаров апта соңунда өткөрүлгөн судьялардын 12-чи курултайында сот процесстеринин ачык айкын болушу үчүн санариптик сот өндүрүшүн түзүү боюнча иштерди улантууну ыкчамдатуу керектигин белгиледи. Себеби санариптештирүү бул замандын курч талабы. Санариптештирүү менен бирге соттордун көз карандысыздыгын камсыздоо үчүн кенен шарттар түзүлүп берилет. Аймактардагы сот имараттарынын бүгүнкү күндөгү абалы тууралуу мен жакшы кабардармын. Судьяларды кызматтык турак жайлар менен камсыз кылуу, соттор үчүн заманбап имараттарды куруу боюнча пландарыбыз бар. Демек, мамлекет тарабынан сотторго тиешелүү шарттарды түзүү кадамдары жасалып, камкордук көрүлөт. Бирок судьялар корпусу тарабынан соттордун көз карандысыздыгын бекемдөөгө багытталган чечкиндүү кадамдар байкалбай жатат. Президент буга чейин дагы атылган тармактын өкүлдөрү менен жолугушууларды өткөрүп, судьяларга байланышкан терс көрүнүштөрдү жоюу жолдорун талкуулаган. Анда да соттор укук коргоо органдарынын, тергөөнүн жана прокурорлордун кызыкчылыктарын коргоп, алардын тапшырмаларын аткарып калышканы ачык айтылган. Бирок чындыгында айрым учурларда судьялар туура чечимдерди кабыл албай, өздөрүнүн көз карандысыздыгын коргой албай, башка бийлик бутактарынын өкүлдөрүнүн укук коргоо жана прокуратура органдарынын кызматкерлеринин алдында дагы деле тайсалдап келүүдө.
Мамлекет башчы соттурго өзү көз карандысыздыктын кепили болуп берерин убада кылган. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров башкы прокуратуранын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин ички иштер министрлигинин кызматкерлерине кайрылып катуу эскертүү берди. Соттордун ишине кийлигишип, судьяларга кысым көрсөтүп, өзүңөргө керектүү иштерди өткөрүү практикаңарды токтоткула. Бул менин сиздерге катуу эскертүүм болсун. Ар ким өз иши менен гана алек болуш керек. Эгерде силер кызматтык милдеттериңерди укук ченемдерин сактоо менен так аткарсаңар, судьяларга кысым көрсөтүүнүн кажети жок болуп калат. Анткени мыйзам бардык үчүн бирдей. Сотторго кысым көрсөткөндүн ордуна алардын ишине болгон кийлигишүүлөргө ар тараптан бөгөт коюп, андай көрүнүштөрдү түп тамырынан бери жоюп, басым кысым фактылар боюнча ыкчам иликтөөлөрдү жүргүзүп, күнөөлүүлөрдү жоопко тартсаңар, ошондо сиздер мыйзамдуулуктун сакталышына жана Кыргыз Республикасынын чыныгы укуктук мамлекет катары чыңдалышына зор салымыңарды кошкон болосуңар. Канчалаган мыкты мыйзамдар кабыл алынып, сотторго жакшы шарттар түзүлсө дагы өздөрү ичинен жаңыланып, тазаланмайынча оңолуур. Соттордун көбүнүн өзү туулуп өскөн аймактарга дайындалып жатышы да нааразычылыктарга себеп болууда. Ансаз келгенсип бир эле орунда ондогон жылдар бою отуруп калган судьялар бар экен. Мындай мамиле аркылуу сот адилеттигин сапаттуу ишке ашырабыз деп эч качан айта албайбыз. Албетте, мындай көрүнүштөр коомчулук тарабынан негиздүү сын пикирлерди жаратып жатат. Мындай системаны кечиктирбестен бузуп, ротация жүргүзүү жолу менен жөнгө салышыбыз керек. Былтыр биз жергиликтүү акимдерди ротация кылганбыз. Кудай буйурса, бул ыкма жакшы жемиштерин бере баштады, эл журт дагы ыраазы болуп жатат. Көрсө жасаса болот экен. Болгону коркпош керек экен. Буга чейин жери которуп иштеген судьялар ротация соттордун ишин бекемдей турганын айтышат. Ошондуктан аталган тармакта сөзсүз ротация жүргүзүлүшү керек деген пикирлер арбын. Кыргызы мы очень тесно. Биз кыргыздар тууган урук менен өтө тыгыз байланышта болот эмеспизби? Муну эске алганда сот тармакта иштөө кыйыныраак болот. Ошондуктан колдоймун ротацияны. Мисалы мен Жалал-Абадта төрөлүп чоңойдум. Студенттик күндөрүм эмгек жолум Бишкектен башталды. Кийинчерээк Ош шаардык сотуна жиберилдим. Өзүмдүн тажрыйбамдан алып караганда иштеген мага абдан жеңил болду. Себеби мен барган жерлерде тууган туушкандар болгон жок. Албетте атылган тармакта сот бул чындык жана калыстык экенин терең түшүнгөн. Ар бири жанандын тагдырына кайдыгер карабаган судьялар жок эмес. Сот системасынын кызматкерлеринин күнүнө карата ишмердүүлүгүндө өзгөчөлөнгөн бир катар кызматкерлер мамлекеттик сыйлыктарды алышты. Принциптерин аткаргандыктан ушул биздин эмгегибиз мамлекет башчы катар жагынан бааланып, бүгүн ушул сыйлыктарга ээ болуп турабыз. Сыйлыкты алганымда абдан кубанычтуумун. Бир жагынан, экинчи жагынан бул мен үчүн абдан чоң ишенич. Бүгүнкү күндө жүргүзүлүп жаткан соттук укуктук реформа сот системасындагы бардык кызматкерлердин ишиндеги жоопкерчиликтерди күчөтүүдө. Реформанын натыйжасында жарандардын сот системасына болгон мамилеси өзгөрүш керек. Санарип аркылуу коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу менен бирге сотторго болгон ишенимди кайтаруу аракети көрүлүүдө. Айпери Самат кызы Азамат Жапаков, Фалато 24, Жумагайрык.